Саламатсыздарбы, түз эфирде Лондон BBC кыргыз кызматы студияда Акчолпон Койчиева дүйнөлүк соңку жаңылыктар менен тааныштырабыз. Шайлоо өнөктүгү аяктап, америкалыктар бүгүн президенттик шайлоодо добуш беришет. Дональд Трамп жана Джо Байден кимиси тандалат? Орусиянын Ыракка чыгышында деңиздин булганышынан көптөгөн деңиз жандыктары өлүп жээкке чыгып калууда. Эч качан уктабаган шаарлар. Жасалма жарыкты чектеп, экологияны жакшыртуу боюнча эксперимент жүрдү. Америка Кошмо Штаттарында бүгүн шайлоо күнү. Элдин пикирин экиге бөлгөн бул шайлоодо добуш берүүчүлөр президенттикке Дональд Трампты же анын демократ атаандашы Джо Байденди тандашат. Өлкөдөгү коомдук пикирди сурамжылоо боюнча Байден ишеничтүү алдыда келатат. Бирок талаштуу штаттарда таймаш курч болчудан. Америкадан алынган кадрларды көрөлү. Тургундар добуш беришүүдө. Өлкөнүн 50 штаты 9 башка убакыт зонасында болгондуктан добуш берүү түндөрү ар башка убакытта ачылат. Буга чейин 98 миллион адам эртелей добуш берген. Бул жолку шайлоо эл рекордтук санда катышып добуш берген шайлоо болуп калышы ыктымал. Ал ортодо башкала Вашингтондо жана Нью-Йорк шаарында ири бизнестер шайлоодон кийин толкундоолор башталбаспы деп алдын ала кам көрүшүүдө. Кошмо Штаттарында көптөгөн америкалыктар шайлоо участкасына келип, же почта аркылуу добуш беришти. Буга чейин 100 миллионго жакын адам өз добушун берсе, көпчүлүгү бүгүн өз добушун берет. Үгүт иштеринин соңку күнүндө эки талапкер тең өз тарапташтары менен негизги штаттарда жолукту. Экөө тең үгүт өнөктүгүн Пенсильванияда токтотту. Сурамжылоолор боюнча артта келаткан Дональд Трамп өз тарапташтарын мажбурлап чогултуп жатты. Президент 4 жыл мурун жеңишке жетишип, дүйнөнү таң калтырган болчу. Бул жолу да ошондой болот деп ишенет. So get your friends, get your family, get your neighbors, get your Досторуңарга, үй бүлөңөргө, коңшуларыңарга, кесиптештериңерге, жетекчиңерге барып айткыла. Биз барып шайлоо күнү өз добушубузду берели. Адамдар мындай учурга көптөн бери күбө боло элек деп ойлойм. Анын демократ атаандашы Джо Байден дагы Америка бир муштумга биригип, пандемияны көзөмөлгө алышы керек деп Пенсильванияда тынымсыз үгүт иштерин жүргүзүп келди. Вирусту жеңүүнүн биринчи кадамы Дональд Трампты жеңүү. Ак үйдө ким отурары дайыма мааниге ээ болуп келгени менен ал америкалыктардын тандоосуна жараша болот. Бул шайлоо ондогон жылдардагы эң маанилүү президенттик шайлоо болчудай. Аны буга чейинки шайлоочулардын активдүүлүгү көрсөттү. Мындан сырткары шайлоо Американын демократиясы үчүн терең жиктелген бул өлкөдө тынч өтөбү жокпу деген чоң сыноо болот. Леди Гага Джо Байдендин Питтсбург шаарындагы үгүт өнөктүгүнө кошулду. Ондогон жылдардан бери коомчулуктун алдында жүргөн Байден президенттикке шайланып калышы ыктымал. Дональд Трамп да тарапташтарын дале толкундантып шайлоодон кийин аткаруучу убадаларын берүүдө. Ал Висконсинде токтоп, андан кийин жолугушууларын Мичиганда жыйынтыктады. Үгүт иштери акыркы мөөнөткө чейин уланды. Америка Кошмо Штаттарынын президентин добуш берүүчүлөр түз шайлабайт. Аларды шайлоо коллегияларынын мүчөлөрү шайлайт. Бул системаны чечмелеп берели. АКШ-дагы 2016 жылкы шайлоо эсиңиздеби? Дональд Трамп атаандашы Хиллари Клинтондон 3 миллион добуш азыраак алганына карабай президенттик жарышта утуп кеткен. Бул жолу дагы ошондой болушу мүмкүн. Мунун бардыгы президентти шайлоо ыкмасына байланыштуу. Америкалыктар добуш берип жатып, добушун түздөн-түз Трампка же Байденге бербейт. Добуштар шайлоочулар коллегиясынын мүчөлөрүнө берилет. Коллегия деген сөз бул жерде АКШнын президентин тандоо боюнча жалпы тапшырма берилген адамдар тобун же шайлоочуларды билдирет. Бул система 200 жыл мурун башталган. АКШнын негиздөөчүлөрү демократиялык системаны орнотууну каалашкан. Бирок элдин түздөн-түз добуш берүүсү ылайыксыз президенттин шайланышына алып келиши мүмкүн деп чоочулашкан. Ошентип мунаса табылган. Ар бир штатка калкынын санына жараша бир нече шайлоочулар берилген.
Азыркы күнү 538 шайлоочу бар. Жеңүүчү талапкер ушул коллегиялык шайлоочулардын көпчүлүгүн, жок дегенде 270 алышы керек. Штаттарда көпчүлүктүн добушуна ээ болгон талапкер ошол штаттын коллегиясындагы бардык шайлоочуларынын колдоосун алат. Мисалы, жеңишке жеткен талапкер Калифорнияда добуштардын 99 же 51% алса дагы, ал кандидат штаттын бардык 55 шайлоочулар коллегиясынын добушуна ээ болот. Дал ушул себептен көпчүлүк добушка жетпей калган кандидат шайлоочулар коллегиясынын көпчүлүк добушун алган болсо, президенттик жарышта утуп чыккан болот. Соңку 5 президенттик шайлоонун экөөсүндө элден аз добуш алып, бирок шайлоочулар коллегиясынын добушу менен өтүп кеткен талапкер жеңип чыккан. Мындай окуя 2000-чи жылдагы шайлоого чейин 100 жыл бою болгон эмес экен. Демек, өнөктүктөр көбүнчө жеңишке жетүү үчүн зарыл болгон 270 шайлоочунун добушун алууга жардам берген стратегияларга басым жасайт. Добушун жазбай бир партияга берип келген штаттардын тургундарын тартуунун ордуна, алардын стратегиясы тандоосун өзгөртүүгө даяр турган штаттарды бутага алат. Соңку президенттик шайлоодо өнөктүк иш-чаралардын 3/2 бөлүгү болгону 6 штатта өттү. АКШнын президентин тандоодо шайлоочулар коллегиясынын 538 мүчөсүнүн ролу өтө зор. Шайлоочулар коллегиясы системасын өзгөртүүгө аракеттер жасалып келген. Бирок өтө чоң өлкөдө тез арада жыйынтыкка жетүүдө бул эффективдүү ыкма дегендер аз эмес. Анын үстүнө бул ыкманы баары жакшы түшүнүп калды. Программаны улантабыз. Орусиянын Ыракы чыгышында жайгашкан Камчатка жарым аралында Тынч океандын жээгинде жүздөгөн деңиз жандыктары өлүп жээкке чыгып калгандыктан бул жактын экологиясы боюнча коңгуроо кагылып келет. Жергиликтүү тургундар териси кызарып, көздөрү ачышканын билдиришкен. Бул экологиялык кырсыктын себептери азырынча белгисиз. Ага жарым аралдагы бош калган аскердик полигондогу химиялык калдыктар, андан тышкары уулуу жана тез жайылып жаткан балдырлар себеп болушу мүмкүн деп болжонууда. Жүздөгөн жансыз деңиз жандыктары жээкке чыгып калганда эч ким эмне болуп жатканын билген эмес. Эмне үчүн Тынч океандын ири аймагы көрүстөнгө айланды? Бул жээктин бир нече жеринде өлүп калган деңиз жандыктары жатат. Мында негизинен жансыз жылдыз балыктар жана деңиз кирпичинин калдыктарына окшогон жандыктар бар. Биз жергиликтүүлөр менен сүйлөштүк жана аларда тынчсызданып жатышыптыр. Анткени өлгөн жандыктардын саны учурда көбөйүп кетиптир. Бул окуя болгонго чейинки көрүнүш. Океандын түбүндөгү жашоо активдүү уланып жаткан. Бул болсо кырсыктан кийинки көрүнүш. Көп жерде өсүмдүктөр жана кичинекей жандыктар өлүп калган. Ага эки нерсе себеп болушу мүмкүн. Жасалма себептери индустриалдык иш аракеттерге байланыштуу болушу мүмкүн. Балким аскердик аракеттер, жер көчкүлөр жана башка себептер болушу да ыктымал. Экинчиси табигый себептер. Мисалы, деңиз балыры. Алгач көптөгөн адамдар Камчаткадагы колдонулбаган полигондогу ракетанын майы кырсыкка себепкер болушу мүмкүн деп ойлошкон. Башкалар болсо ага уулу химикаттар себеп болгонун айтат. 1970-жылдары ошол жерге айрым пестициттер жана башка уулуу химикаттар көмүлгөн. Алар аны казып, ачык калтырып коюшкан. Анализдин жыйынтыктары чыга баштаганда эксперттер ошол теорияларга күмөн санашкан. Балким анын табигый себептери болгонбу? Деңиз балырлары ууланып келиши мүмкүн. Балырдын бир түрү суудагы кычкылтектин баарын жутат жана башка жандыктарда дем ала албай калышы мүмкүн. Ошондуктан ал жерде кызыл аймак болушу ыктымал. Айрым жергиликтүү тургундар океанга киринип, терисин жана көздөрүн күйгүзүп алган. Биз өзүбүздүн жана жакындарыбыздын ден соолугуна кабатыр болуп жатабыз. Океандын абалы үчүн да кабатырбыз. Океан биздин жашообуз. Окуяга эмне себеп болгону аныкталганга чейин Орусиянын уникалдуу жаратылыш аймагынын биринде адамдарга океанга түшүү кооптуу болуп турат. Сиздер көрүп жаткан BBC Кыргыз кызматынын программасы эл аралык жаңылыктарды улантабыз.
Австриянын канцлери кече Венада 4 кишинин өмүрү кыйылган ок атышуу окуясы исламдык чабуул болгонун билдирди. Ок чыгарган кишини полиция атып өлтүрдү. 20 жаштагы бул террорчу декабрь айында мөөнөтүрүн эрте абактан чыгарылган экен. Анын өнөктөшү болгон деген жоромолдон улам издөө иштери жүрүп жатат. Түркиянын Измир шаарындагы катуу жер титирөөдөн 4 күн өткөндөн кийин дагы бир кызды урандыдан аман эсен алып чыгышты. Кыздын кыйкырган үнүн уккандан кийин куткаруучулар бир нече саат бою урандыны казып атып, ага жетишкен. 7 балга жеткен жер титирөөдө 100'дөн ашуун адам каза тапты. Канча адам дайынсыз экени айтыла элек. Афганистандын баш калаасы Кабулда Ислам мамлекети тобунун чабуулунда 22 студент каза тапты. Бүгүн университеттин сыртында студенттер бизди өлтүргөндө токтоткула деген урандарды көтөрүп митингке чыгышты. Бул чабуулдан кийин Афганистанда аза күтүү жарыяланды. Швецияда коронавирустан улам жаңы чектөөлөр киргизилди. Бул жакта инфекция тезик менен жайылууда. Ресторандарда бир эле учурда отурган кишилердин саны чектелип, социалдык аралык талаптары күчөтүлдү. Бул чаралар башка европалык өлкөлөргө салыштырмалуу кыйла жеңил. Германияда жарым жартылай карантин киргизилсе, 4-күндөн баштап Англиядагы чектөөлөрдү орнотууда. Шри-Ланканын батыш жээгинде таезга такалып калган 60'тан ашуун киттерди кайра деңизге чыгаруу аракеттери ийгиликтүү болду. Деңиз күчтөрүнүн жардамы менен жергиликтүү тургундар киттердин дээрлик баарысын куткарууга жетишти. Узуну айрымдарыныкы 5 метрге жеткен жаныбарлар куткаруу окуясында кыйла чаалыгып калышты, дейт деңиз биологтору. АКШ-дагы бир шаардын көчө чырактарын 10 күнгө өчүрүп, жасалма жарыктын экологияга тийгизген таасирин көрүү боюнча эксперимент жүргүзүлдү. Анын максаты дүкөндөр жана жарнактар сыяктуу жарыктын башка булактары маселеге канчалык салым кошуп жатканын аныктоо болчу. Жасалма жарык биздин уйкубузду бузуп, ден соолукка таасир этиши ыктымал. Мындан тышкары курт, кумурска, канаттуулар жана башка жаныбарлардын табигый саатын бузуп, жаратылышка дагы таасирин тийгизет. Табигый жарык өчкөн учурда караңгыда да шаарларыбыз жаркырай баштайт. Бирок жасалма жарык космосто да көрүнүп турат. Эл аралык космос станциясынан караганда ошол көрүнүштөр жылдыздардын жарыгындай эле жанып турары байкалган. Эл аралык окумуштуулардан турган команда маселени аныктоо үчүн АКШ-нын бир шаарындагы көчө чырактарын өчүрүп турууну суранган. Окумуштуулар спутниктен анын таасирин өлчөп жаткан учурда Аризона штатында жайгашкан Тусон шаарынын көчөлөрүндөгү 14 000 жарык 10 күнгө өчүрүлдү. Бул космостон кичирейтилип көрсөтүлгөн көрүнүштөн шаардагы ыксыз коротулган жарыктын негизги бөлүгү көчө чырактарынын жарыгы эмес, жарнактар, белгилер, прожекторлор жана дүкөндөрдүн жарыгы экени аныкталды. Шаарларда канча белги жанып турары? Алардын чоңдугу жана канчалык жарык чачары тууралуу ойлонушубуз зарыл. Учурда климат кризиси жана биоартүрдүүлүк кризиси болуп жатат. Ошол эки маселеде жарык чоң ролду ойнойт. Ошондуктан кечинде электр энергиясын чыракка азыраак коротуунун жолдорун тапсак, ал нерсе бизге климат кризисинде жардам берет. Көпчүлүгүбүз электр энергиясын иштетүүнү жана зыяндуу заттарды бөлүп чыгарууну азайтуу жолдору тууралуу ойлонуп жаткан чакта окумуштуулар биз уктап жаткан чакта ошол чырактарды өчүрүп, маселелерди чечүү керектигин айтат. Жаңылыктардын соңунда бүгүн тамаша жок, башка жаңылыкты эске салабыз. АКШ-да добуш берүү түйүндөрү ачылып, америкалыктар президентин тандашат. Бул соңку жылдардагы эң кызуу өнөктүктөрдүн бири болду. 9 убакыт зонасындагы 50 штатта добуш берилет. Буга чейин 100 миллионго жакын адам эртелей эле добуш берген. Эртең алгачкы жыйынтыктар чыгар замат сиздерге билдиребиз. Ага чейин Трамп утабы, Байден утабы деп мелдешип турсаңыздар болот. Бул жана башка жаңылыктар биздин интернет сайтыбыздын башкы бетинде, дарегибиз bbc.kyrgyz.com сайтыбыздан эл аралык жаңылыктарды окуп, бүгүнкү радио программабызды уксаңыздар болот. Биз программабызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Лондондо командабыздын атынан программаны көргөнүңүз үчүн рахмат. Саламатта болуңуздар.